Bugün 26 dekabr 2022 yil sog'lom turmush klinikamiz doktor Jalilovning qabuliga navbatdagi bemorimiz lekamalyatsiya timsolida gidrotsefaliya variant Dendi Wecker sindromi bilan diagnoz bilan tashrif buyurishgan klinikamizga avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsiz. Marhamat, o'zingizni tanishtiring. Men Muhtarjon Qalbakir Napason, biz Qirg'izistondan Kırgızistan Oş oblastının Aravan rayonundan geldik. Bizim kelgenimizge uşa bir jarım jıl boyunda kaldı. Bir jarım jıldan beri uşu uzağa kelip, kichine alıp jatabız. Birinci jolu kelgenimizde balam uşu гидроцефалия оорусу менен келген, сүрдүргүсү бар болчу. Oş oblastında областной больницаларда лечение алдык, бир эки больницаларга жатып чыктык. Бирок суусу көйгөйү башы чоңоюп кетти. Кыргызстанда операция кылабыз, башына шунт коебуз деген, ал жакта биз операция кылдырбастан бул жакты тааныштарыбыздан угуп, ушул анын жан шаарындагы Салам Турмуш клиникасына келдик. Ушул жерде келип 13 күн ичинде алып жатып кетти. Андан бери ар айда консультацияга келип жүрдүк. Бир жылдай болоюн дегенде 11 айлыгында экинчи жолу леченияга санаториясына жатты. Санаториясында дагы 9 күн лечение алып, ал жерден дагы жакшы болуп чыктык. Андан бери азыр 6 ай убакытта келдик, 6 айга чакырган, азыр дагы консультацияга келип кетти. Балам азыр жакшы, муртасы түзүлөрү бар болчу, ооруганда күндөн күнгө башы чоңоюп кетип аткан, өзү дагы слабыйлашып бараткан. Бирок азыр ушул жерге келип лечение алып аткандан бери жакшы. Өзгөрүштөрү бар, сүрдүргүсү жок, азыр уже басышка аракет кылып атат, аракети жакшы. Алдын канакы эди? Башта сүрдүргүсү болчу, күнүндө 1-2 жолдан сүрдүргү берет болчу, 1 ай, 1 жарым айында. Ошондон бери келип лечение алган, келип лечение алгандан бери бир дагы сүрдүргү болгон жок. Жакшы азыр. Операцияга чейин демек боргансыздар. Кыргызстанда операция кылабыз, андан башка жолу жок деп, Кыргызстанда операция кылдырбастан алып келгенсиз бул жака. Демак, доктор Жалиловдун акторлук услуу боюнча даволанып, азырда натыйжалар жүдө жакшы сизлерде. Ооба, ушул жерде лечение алып азыр эмеси жакшы, бар жогу жакшы, аракети жакшы, анын өзү жакшы болуп атат азыр. Рахмат опа интервью үчүн. Бизни көрүп турган урматтуу обуначылар, колдорун дуого ачып, Абубакирди хактыга Аллахтан шифа сурашларын тилеп калабыз. Бундан да жакшы ям, яна ям түзөлүп, тезирок тендештердин катары кетип болушун тилеп калабыз. Каналыбызга абуна болушун унутпаң. Бизни күзөтүшкө давам этиң. Келгүсүндө яна ям жакшы видеолор, жакшы натыйжалар чыгат. Худо хохласа, иншааллах клиникабызга көрүп турганыбыздан жүдө ям курсантбыз. Рахмат.